الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматтуу мусулман бир тууганым. Бүгүн сиз менен кыскача Рамазандын акыркы 10 күндүгү тууралуу токтолуп өтмөкчүбүз. Чындыгында бул Аллах Тааланын өзүнүн фазилеттүүлүгү менен Аллах Таала кээ бир түндөрдөн өзгөчөлөп бир артыкчылыкка ээ кылып койгон. Аллах Таала биздин үммөттү башка үммөттөрдөн айырмалап бизге Рамазан айын берген. Мына ушул Рамазан айында Аллах Таала бизди акыреттик бактылуулугубузга ээ болуш үчүн жана бул дүйнөдө дагы бактылуу болуш үчүн Аллах Таала өзүнүн Куранын бизге нур кылып түшүргөн. Жана ошондой эле мына ушул Курандан бизге сабак бере турган, Курандын бизге жашоого татбик кылып бере турган, биздин жашообузда көрсөтүп бере турган, биздин жашообузга тирүү Куран болгон пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды пайгамбар кылып ошол Рамазан айында Аллах Таала жиберген. Жана дагы Аллах Таала мына ошол Рамазан айында башка үммөттөргө бербеген бир кечени берген. Бул Рамазан айынын акыркы 10 күндүгүн Аллах Таала башка күндөрдөн өзгөчөлөп койгон. Анткени мына ушул Рамазан айынын акыркы 10 күндүгүн бир түнүндө Аллах Таала Лайлатул Кадрды жашырып койгон. Кадыр түн ушул акыркы 10 күндүктүн бир түнүндө жашырылган. Баарыбызга белгилүү болгондой эле, бул Кадыр түндөгү жасалган амал башка түндөргө караганда, башка түндөргө салыштырмалуу аябай жогору, аябай бийик турат. Аллах Таала Куран-ы Каримде ушул Кадыр түн тууралуу сүрө түшүргөн. Суратул Кадр деп Куранда сүрө бар. Мына ушул сүрөдө Аллах Таала эскерген Лайлатул Кадр хайрун мин альфи шахр. Кадыр түн бул 1000 айдан да жакшы деп эскерген. Кадыр түн кечесинде жасалган ибадат 1000 айдан дагы көбүрөөк жасалган ибадаттын соогуна ээ болот деп Аллах Таала эскерген. Биздин жылга салыштырганда бул 83 жылдан дагы жакшыраак. Ким мына ушул кечеге туш келип кала турган болсо, ушул туш келип ушул кечеде ибадат кылып кала турган болсо, тасбих айтып кала турган болсо, же истихфар айтып кала турган болсо, бул киши Аллах Тааланын астында 83 жылдан дагы көбүрөөк ибадат кылды деген сооп жазат. Эми урматтуу мусулман бир тууганым, сиз мен өмүрүмдүн көбүн күнөө менен өткөрүп алдым. Намазсыз өткөрдүм. Күнөөлөргө баттым. Ушу бейгапар ушул исламды, намазды түшүнбөй өткөрүп алдым деп өкүнүп жаткан болсоңуз, мына ушул Кадыр кечеси сиздин мурунку күндөрүңүздү жаап кетет. Мурунку өткөргөн күндөрүңүздү, түндөрүңүздү мына ушул кече жаап кетет. Мына ушул кечеге туш келип кала турган болсоңуз, ушул кечеде 2 рекат намаз окуп кала турган болсоңуз, сиз 83 жылдан да көбүрөөк ибадат кылды деген сизге сооп жазылат. Мына ушул кечеде өткөн күнөөңүзгө көп истихфар айтып кала турган болсоңуз, көп тооба кылып кала турган болсоңуз, Аллах Тааланын астында сиз 1000 айдан да көбүрөөк истихфар айтты, менден тооба кылды дегендин сизге сооптору жазылат. Элестетип көрүңүз. Эми биз 83 жыл жашайбызбы, же жашабайбызбы? Жашасак дагы 83 жыл ибадат кылганга биздин күч кудуретибиз жетеби, жетпейби? Бул баарыбызга белгилүү. Эми мына ушул түндө биз тырышып, ушул түндө ибадат менен, зикри менен, истихфарлар менен өткөрүп кала турган болсок, Аллах Таала бизге 83 жыл бою жазды дегенди, ибадат кылды дегендин сооптору жазылат. Мына ушундай берекелүү болгон кече болуп эсептелинет. Бул сүрөнү түшүргөн кезде Аллах Таала арабтар бул көбүнчөсү алиф дегенде бул мындан жогору сан болбойт деп түшүнүшчү. Алиф дегенде эң жеткенчек, эң мындай чексиз деген сан ушундай бир түшүнүшчү. Мисалы бізде деп айтат го, бир жакшылык келген болсо, Аллахка 1000 мәрте шүгүр деп айтып коюшат. Мына ушул сыяктуу эле бул арабтарга түшүнүктүү болуш үчүн Аллах Таала не деген? Ушундай бир катуу бир көп бир соопторго, чексиз бир соопторго ээ экенин Аллах Таала арабтарга түшүндүрүш үчүн Аллах Таала не деген? Хайр мен альф 1000 айдан да жакшы деп аларга ушундай түшүндүргөн. Эми урматтуу мусулман, биз мына ушул Лайлатул Кадрды, Кадыр кечесин
пайдаланып калышыбыз керек. Ибадатка кызыккан чыныгы момун мына ушул кечени бейгапар, бош өткөрүп жибербеш керек. Уйку менен же башка бир өзүнүн кызыкчылыктары менен ушул кечени бейгапар өткөрүп жибербеш керек. Бул дүйнөнүн соодагерлери мисалы үчүн бир товарын жөнөкөй күндө бир 10 сомго сата турган болсо, же 100 сомго сата турган болсо, бирок ага айтыла турган болсо, паланча күн бар. Мына ушул күн сата турган болсоң, жанагы товарыңды, 100 сомдук товарыңды 100 миңге сатасың. Же 10 миңге сатасың деп айта турган болсо, ошол соодагер жанагы нени ошол күн өткөрүп жибербейт. Ал сөзсүз ошол күнгө барат. Түндө болсо түндө, жамгыр жаса дагы, таш жаса дагы ошол күндө туруп берет. Анткени мына ошол күндөгү ага канчалык бир киреше алып келерин билет, канчалык пайда алып келерин билет. Ошол сыяктуу эле момундун дагы чыныгы соодасы мына ушул түн. Мына ушул түндө сиздин кичинекей жасаганыңыз мына ушундай сизге берешелүү, кирешелүү болот. Демек, урматтуу мусулмандар, биз бир түнгө ибадат кылып калмагына биз тырышып, аракет кылышыбыз керек. Жана ошондой эле дагы бул түнү Аллах Таала Кур'ан Каримде эскергендей, фиха юфрaqu kullu amrin hakim. Бул түнү Аллах Таала пенделердин жылдык тагдырын жазат. Бул түнү тагдырлар өзгөрө турган күн. Биздин Лаухул Махфузда эзелтен жазылып калган, бирок периштелердин колунда жылдык биздин тагдырыбыз жазыла турган китептер бар. Мына ошол жазыла турган түн болуп эсептелет. Сиз аракет кылышыңыз керек. Тууралуу Аллах Таалам мени бул жылдары мына ушундай күндөр болсун. Аллах мени ушундай жакшы ибадатка тавфик берген. Ата-энем мындай жакшы ден соолукта болсун, үй бүлөм мындай тынч болсун, кошунам мындай болсун деп сиз жакшылыктарыңызды сурап кала турган түн ушул күн. Биз билбейбиз кийинки Рамазанга жетебиз, жетпейбиз. Аллах мегеде ушул жылы мен жармана турган болсо, мен бейиштик кылгын, тозоктон кутулгын деп биздин өмүрүбүз жазыла турган түн бул. Биздин өмүрүбүз жазыла турган түндө биз уктап жаткан болсок, бул өтө биз үчүн зыян болуп калышы мүмкүн. Жана мындан дагы башка Лайлатул Кадрдын фазилеттери көп. Эми келиңиз, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мына ушул Лайлатул Кадрды кандай өткөргөн болчу? Деги эле Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам акыркы 10 күндүктү кандай өткөргөн болчу? Ошол Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан келген чеберек хадистерди токтолуп өтөлү. Албетте, Аллах Таала Кур'ан Каримде эскергендей, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Чындыгында силерде Аллахтын элчисинде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламда жакшы үлгүлөр бар дейт. Кимдер үчүн? Аллах Тааладан соо үмүт кылгандар үчүн, кыямат күнүнөн корккондар үчүн, кыямат күнүндө менин китебим сооптуу болсун, бейиштик болоюн деп акыреттен үмүтү барлар үчүн, жана Аллах Тааланын көп эскергендер үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын эң жакшы үлгүлөрү бар дейт. Биз үлгү tutуп жүргөн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мына ошол акыркы 10 күндө келгенде кандай ибадаттарды кылчу эле, эмне амалдарды кылчу эле, ошол тууралуу бир аз токтолуп кетели. Эгерде сиз пайгамбарга ээрчий турган болсоңуз, чыныгында жүрөгүңүздө пайгамбарга болгон сүйүү боло турган болсо, же сахабаларга болгон сүйүү боло турган болсо, алардын амалдарына ээрчиңиз. Алар кандай амал кылды эле, мына ошондой болуңуз. Алар өздөрү кандай бахлакта жүрчү эле, алардын амалдары кандай эле, акылактары кандай эле, Куранга болгон мамилеси кандай эле, Аллах Таалага болгон мамилеси кандай эле, намаздарына кандай турушчу, зекеттерин кандай беришчү, туугандарга болгон мамилеси кандай эле, жана башка. Ушундай Пайгамбар саллаллаху үлгү туткан инсандар үчүн Пайгамбар саллаллаху акыркы күндү кандай өткөрдү, мына ошол тууралуу бир аз токтолуп өтөлү. Айша энебиз айтат, имам Муслим риваят кылган хадисте, كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في عشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эгерде акыркы Рамазан акыркы 10 күндө кире турган болсо дейт, өтө катуу аракет кылчу ибадаттарда дейт. Ибадаттарда өтө катуу аракет болчу дейт, аракет кылчу эле дейт, ибадаттарды көбөйтөт эле дейт. Башка айларда, башка күндөрдө кылып көрбөгөндөй Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул айда өтө катуу тырышчу дейт. Жана ошондой эле дагы Айша энебиз имам Муслим жана имам Бухари чыгарган хадисте Айша радиаллаху анха قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل عشر شد مئزره وأحيا ليله ويقظ أهله. Айша энебиз айтат, эгерде Рамазан акыркы 10 күндө кире турган болсо, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кемерин бел боосун бекем болчу дейт. Жана түндөрүн ойго өткөрчү, жана үй бүлөсүн дагы намазга буйруйт эле дейт.
Мына қараңыз, пайғамбар 3 амал. Биринчisi ибадаттарға бекем киришет эле. Бул бел болсын, кемерин бекем бойт деген максат. Ибадаттарға каттуу киришет эле деген. Үй бүлөсүнөн ажырап, белин төшөккө жаткырбастан, үй бүлөсүнөн жакындабастан, пайгамбар саллаллаху алейхи ибадатка каттуу киришет эле дейт. Жана ахя лейлагу, жана түндөрүн ойго көткөрөт эле дейт. Түндөрүн бардыгын түнү бою же болсо түндүн көпчүлүк бөлүгүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ибадат менен, намаз менен, дуалар менен өткөрөт эле дейт. Жана үй бүлөсүн дагы эмне кылат дейт? Намазга буйрут эле, намазга ойготчу дейт. Чынында пайгамбар саллаллаху алейхи ушундай болчу. Пайгамбар саллаллаху башка риваяттар келгенде эле пайгамбар саллаллаху алейхи ушу акыркы күнү келген кезде не үй бүлөсүн намазга ойготчу. Башка күндөр ойготуп көрбөгөндө мына ушул акыркы күндө ойготчу. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи бул акыркы күндүктүн фазилеттүүлүгүн, анын кадыр баркын пайгамбар саллаллаху алейхи бил үчүн үй бүлөсүн ойготчу. Мына ушул нерсеге пайгамбар саллаллаху алейхи өзүнө кылган нерсени башкага да жагыра көрүп ойготчу. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадистерге келген бир Аллах Таала бир аялды өз ырайымына алсын, түндөс тахаж намазга туруп, жана күйөөсүн да ойготот дейт. Эгер турбай турган болсо суу чачып ойготот бетине дейт. Жана ошол сыяктуу деле Аллах Таала бир эркек кишини өз ырайымына алсын, ал түнү тахаж намаз окуп, жана үй бүлөсүн да ойготот дейт. Эгер турбай турган болсо бетине суу чачып ойготот. Аллах Таала мына ошол адамды өз ырайымына алсын дейт. Ошол сыяктуу Умар радиаллаху анху дагы мына ушундай болчу. Келет kana yusalli min al-layli ma sha'a an yusalli. Umar radhiyallahu anhu түндөс туруп намаз окуп эле. Окуп бүткөндөн кийин ида kana nisfu al-layli ayqadha ahlahu lis-salat. Эгерде түн жарым болуп турган болсо, түнүн жарым бөлүгү турган болсо, үй бүлөсүн намаз ойготот эле дагы. Yaqulu lahum аларга айтчу as-salah as-salah. Намаз намаз деп айтчу. Wa yatul hadhihi al-aya. Жана Аллах Тааланын төмөндөгү аятын окучу дейт. Wa murahlaka bis-salah wastabir alayha. Үй бүлөңдү намазга буйругуну жана намазга бекем болгуну деп Аллах Таала буйруган аятты ушинтип алар тафсир кылып, ушул аятка жашоосуна татбик, жашоосуна түшүрүп амал кылып, үй бүлөсүн алар намазга ойготчу дейт. Биз дагы не үй бүлөбүздү, туугандарыбызды намазга ойготолу. Же болбосо не аларды намазга, же Рамазан акыркы күнүнүн фазилеттери тууралуу, түндөгү намаздын фазилеттери тууралуу аларга дагы айтып, ушундай не бул аяттарга биз амал кылышыбыз керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи эргешебиз дей турган болсок. Жана дагы пайгамбар саллаллаху алейхи бул акыркы күнгө келгенде, мына ушул акыркы күнгүндү пайдаланып калыш үчүн не этикафка кирет эле мешитке. Этикафка кирет эле. Этикаф деген бул Аллах Таалага ибадат кылуу үчүн мешитке кириштик. Мешитти лазым тутуштук. Ошол жерде Аллах Таала менен бекем байланышта болуштук. Дүйнөдөн ажырап мешитке кирип ибадат кылыштык. Мына ушул акыркы күндүктү биз туура пайдаланып калуубузга, Рамазан Лайлатул Кадрга, Кадыр кечесине туш келип калуубузга бизге эң чоң жардам бере турган нерсе бул не? Этикаф. Этикаф бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Медина шаарына келгенден кийин этикаф таштаган эмес дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Рамазандын авалкы 10 күнүндө, биринчи 10 күнүндө этикафка отурган. Кийинки 10 күнүндө дагы отурган. Бул отурган себеби пайгамбар саллаллаху алейхи Лайлатул Кадрды издеп отурган. Андан кийин алдыңкы 10 күндө дагы тапкан эмес. Ортоңку 10 күндө тапкан эмес. Анан акыркы ортоңку 10 күндүн аягында чыгып пайгамбар саллаллаху алейхи деген мага Лайлатул кечеси көрсөтүлдү. Рамазан акыркы 10 күндүгүндө дейт. Ким этикаф отура турган болсо, Лайлатул Кадрды издей турган болсо, акыркы 10 күндүктүн так күндөрүндө издесин деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан. Эми бул Лайлатул Кадр акыркы 10 күндүктүн ичинде. Бирок пайгамбар саллаллаху хадисте келген, кээ бир хадистерде так күндөрдө деп келген, кээ бир хадистерде ошол 27-чи түнү деп келген. Эми бул ихтилаф маселе, бирок эң туурарагы бул акыркы 10 күндүн ичинде. Биз акыркы 10 күндүн ичинен издеп, ушул нерсеге тырышып аракет кылышыбыз керек. Акыркы 10 күндүн ичинен акыркы 10 күндү ким толук этикафка же болбосо акыркы 10 күндүктүн көпчүлүк бөлүгүн түндөлөр туруп намаз окуп, истихфар айтып өткөрө турган болсо, ошол Лайлатул Кадрга не туш келет. Кимдеги ошол акыркы 10 күндүктү толук турууга мүмкүнчүлүгү болбой турган болсо, ал так күндөрүндө гана турсун. Эгер так күндөрүндө дагы мүмкүнчүлүгү болбой турган болсо, анда 27-чи түнү турсун. Анан ушуга да мүмкүнчүлүгү болбой турган болсо, анда ал не куптан намазын жана ошондой эле багымдат намазын жамаат менен окусун. Калтырбасын ушул нерсеге. Жана ушундан анткени кээ алымдарыбыз айткан: "Мен ата алейхи Рамазан сахиян муслиман сома нахарга."
Kimge Ramazan ayı kelgen bolsa, andan soň çyn bolup gündüz oroza garmay turgan bolsa, o solla birden min laylihi, jana tündögüsi oşol özünün adatda okup жүрген түнкү намазын окуй турган болсо, окол доба сурагы көзүн сактай турган болсо, ва хадида фаржаху жана уяттуу жерин сактай турган болсо, ва лисанаху ва ядайхи тилин жана колун сактай турган болсо, ва хафиза аля салатик бил жамаа жана 5 вакыт намазын жамаат менен окуй турган болсо, баккара иля жума Рамазандын күндөрүндө жумага эрте бара турган болсо, факады сома шахра ал Рамазан толугусун кармады жана анын сол толук берилет. Атрака Лайлатул Кадр фаза фи жайзати Робби азза ва жалла. Жана Лайлатул Кадрга да туш келди. Жана Аллах тааланын белегине туш болуптур дейт. Демек, урматтуу мусулман тууганым, биздин колдон келишинче мына ушул акыркы мүмкүндүктү пайдаланып калууга аракет кылышыбыз керек. Ошо акыркы мүмкүндүктүн соокторуна эргешип калууга аракет кылышыбыз керек. Мына ушул акыркы мүмкүндүктө дагы жасалган ибадаттардан бул көп дуа кылыштык. Анткени Айша энебиз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сураган кезде, Аллах нетсе, эгерде мен Лайлатул Кадрга туш кылып кала турган болсом, эмне кылайын дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам не деген? Ушул дуаны Аллахтан көп дуа сураган деген да. Аллахумма иннака афуун тухиббул афва вафу анни. Аллахым сен кечиримдүүсүн, кечиргенди жакшы көрөсүң, мени кечиргин деп ушул дуаны көп кылгын деп пайгамбар саллаллаху буйруган. Аллахумма иннака афуун тухиббул афва фаъфу анни. Аллахым сен кечиримдүүсүн, кечиргенди жакшы көрөсүң, мени кечиримге алгын деп ушул дуаны көп кылгын деп айткан. Жана ушуну эле дагы Лайлатул Кадрда кылына турган амалдардан бул көп истигфар айтыштык. Инсан күнөөлөрүнө көп тооба кылыштык. Аллах тааладан күнөөлөрүн кечирүүсүн сураштык. Жана ушуну эле дагы кечелеринде инсан көп зикирлерди кылыштык. Өзгөчө ла хавла ва ла куввата илля биллах деген зикирлерди айтыштык. Жана мындан дагы ошол сооктон отурган субханакаллахумма бихамдик деген тасбихтерди айтыштык. Жана ушуну эле дагы لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير деген зикирлерди дагы көп айтып атыштыр. Дагы инсан эскерткеч нерсе, эгерде мечитке бара турган болсо, этикапка кире турган болсо, же ушул мечитке ибадат кылайын деп барган болсо, ар кандай оюн күлкүлөрдөн, убакытты текке кетүүчү нерселерден алысташтык. Мейли убакыт текке кетип турган нерсе, ал телефон болсун, же телевизор болсун, же ошондой дос чарлар болсун, ушулардан алыс болуштук. İnsandın ушундай бир улуу сооктон куржалак калуусуна себеп боло турган нерселерден алыстап, инсан көп зикир кылмалыкка, истигфар айтмалыкка, намаз окумалыкка жана дуа кылмалыкка тырышуу зарыл. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.